Алла Таала эмне дейт? Намазды тургузгула мени эстеш үчүн дейт. Акимус-салата ли зикри. Намазды тургузуу, намаз окуунун максаты Алланы эстөө экен. Намаздын максаты, Алла Таала айтат: Акимус-салата ли зикри. Менин зикирим, мени эстеш үчүн силер намазды тургузгула дейт. Демек, намазда Алла Таалам бош жер калтырган эмес. Алланы эстебей турган бош жер жок. Аллаху акбар. Алла улуу. Улуулугунда чек жок. Аллаху акбар. Алла велик дейт го. Аллаху акбар. Болду мана. Субханака Аллахумма ва бихамдик. Ва табарака исмук ва таала жаддук. Ва ла илаха гойрук. Бардык Алланын сыпаттары. Аруу зат. Бардык кемчилдик, ката, айып, жетишпестик бардыгынан ары. Субханака Аллахумма. Бардык мактоо Алла Таалага деп. Эстеп келатасыз. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Алла Тааладан паана тилеп атасыз куулган шайтандын жамандыгынан. Бисмиллахир рахманир рахим. Ырайымдуу, мээримдүү Алланын аты менен жардам алып баштап атасыз. Альхамдулиллахи роббил аламин кетти. Баарды окуп келип туруп, амин деп Алла Тааладан дуа. Андан кийин зам сүрө окуп атасыз. Аллаху акбар деп рүкүгө барып атасыз. Ал жерде дагы субхана роббиял азим деп Алланы, субхана роб азим, үч сыпатын айтып атасыз. Самиаллаху лиман хамида деп Алла укту мактаган адамдын мактоосун. Алла Таала угуп турат, Алла көрүп, билип турат баардыгыбызды. Роббана лакал хамд. Аллахумма роббана лакал хамд хамдан касиран таййибан мубаракан фи деп Аллага дагы хамд саналарды айтып атасыз. Аллаху акбар деп саждага бардыңыз. Субхана роббиял а'ла деп. Субхан Роб а'ла деп Алла Тааланын үч сыпатын айтып атасыз. Отургандан кийин Аллахумма гфирли, Аллахумма гфирли, Аллахумма гфирли. Алла Тааланын кечиримдүү сыпатын эстеп, өзүңүздү күнөөкөр экениңизди эстеп, мени кечиргин, мени кечиргин деп. Экинчи саждага барганда дагы Аллаху акбар деп барып атасыз. Кайрадан субхана роббиял а'ла деп. Экинчи рекетке турганда Аллаху акбар деп туруп атасыз. Сиз мындай аркасынан изилдеп келсеңиз, ассаламу алейкумга чейин пустой жер жок. Бош жер жок. Вообще бош жер жок. Эми канчалык узун сүрөлөрдү окусаңыз, канчалык узун зикирлерди кылсаңыз, канчалык узун дубаларды кылсаңыз, Аллаху акбар. Ошончолук намаз нурланат. Канчалык ихлас болсо, ошончолук кубатталат. Намазыбыз шандуу, жандуу. А ошондой намаз эми адамды арамдан токтотот. Ошондой намаз Алла Тааланын аршын такылдатат. Бейиштин эшигин ачат. Мына ошондой намаз эртеге таразада салмактуу. Пүлсыратта нур, кабырда нур боло турган намаз ушул намаз. Карасаңыз, башынан аягына чейин Алла Тааланы эстеп, бир да кичине дагы, кандай десем, бир участок жок да Алланы эстебей койгончу. Ушунча Алла Куранда айтып атат: Акимус салата ли зикри, силер мени эстөө үчүн намазды тургузгула деп.